Жалал Абад шаарынын 2020-жылдагы бюджети 435 422 000 сомду түзгөн болсо, 2021-жылы шаар бюджети 108 143 000 сомго көбөйүп, 543 565 000 сомду түздү. Ал эми 2022-жылы шаардын бюджети 689 050 000 сомду түзгөн болсо, 2023-жылга 763 341 000 сом деп бекитилүү алдында турат. Жалал Абад шаарына 2021-жылы 4 миллиард 300 миллион сом инвестиция келген болсо, 2022-жылы 7 миллиард 604 миллион сом инвестиция тартылды. Жалал Абад шаарында 2022-жылы 158 ишкана ачылып, 1382 жумуш орду түзүлдү. Бул жылы өткөн жылга салыштырмалуу 54 ишкана көп ачылып, 1000ден ашуун жумуш орду да көп түзүлдү.